Akılbek Jabarov'tun doktorluk dissertasiyası plagiat. Tekşerebiz. 17 январ күнү активист Адил Турдукулов Twitter'deki баракчасында Акылбек Жапаровдун илимий даражасы жасалма, УКМК бул жакадагы көңүл буруп койсо болот деген билдирүүнү бөлүшкөн. Кээбир интернет колдонуучулары Акылбек Жапаровдун докторлук диссертациясын жардамчысы жактаганын дагы жазып чыгышкан. Поликлиника медиасы бул маалыматты текшерип көрдү. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун докторлук диссертациясынын басымдуу бөлүгү көчүрүлүп алынганы тууралуу маалымат 2018 жылы 11 сентябрда Dissernet сайтында жарыяланган. Анда Жапаровдун 2009 жылы жазылган Кыргыз Республикасынын экономикасын модернизациялоо стратегиясы аттуу диссертациясындагы 234 барактын 122 башка булактардан алынганы белгиленген. Башкача айтканда Акылбек Жапаровдун диссертациясынын 48% плагиат деп бүтүм чыгарышкан. Анда эң көп академик Муса Кожоев Шайлообектин «Ведение в экономику», «Основы макроэкономики», «Бизнес» аттуу эмгектеринен алынганы белгилүү болгон. Эрежеге ылайык, илимий иштердеги плагиат же көчүрмөнүн 26%дан ашырууга уруксат берилбейт. Эгерде ушундай жагдай түзүлө турган болсо, комиссия дипломдук диссертацияны кабыл албайт. Акылбек Жапаров өзү болсо, плагиат кылды деген окуя боюнча маалыматты четке кагып, авторлардын бири экенин билдирген. Бирок Dissernet'ten окумуштуулары автордук укукка таянып, Акылбек Жапаровдун диссертациясы эл аралык деңгээлде плагиат экенин түшүндүрүшкөн. Бул окуялардан кийин депутат Дастан Бекешев мамлекеттик кызматтагы бардык адамдардын дипломдорун текшерүү керектигин билдирген. Ошондой эле анонимдүү булактын айтымында 2008-2009 жылдары Кыргыз экономикалык университетинде Акылбек Жапаровдун диссертациясын анын жардамчысы жактоого аракет кылган, бирок профессор аны кууп чыккан. Жапаровдун өзүн чакырганда ал диссертациянын темасындагы билген эмес. Ал университеттин имаратын оңдоп түзөөгө акча бөлүп берип, ректор менен сүйлөшүп алган. Профессорду жумуштан чыгарып, диссертацияны кабыл алышкан деп айтып берди ал. Dissernet 200'den aşık adamdı ilimi derecesinden ajıratkan. Orusiyanın Dissernet portalı 2013 yılı tüzülgün. Anda atayın ıhtiyarçılar ilimpozdordun dissertasyaların plagiatka tekşerişet. Bu portal işte baştağından beri dünya yüzü boyunca 200'ge jakın ilimpoz ilimi derecesinden ajırağan. Alardın arasında Orusiyanın deputatları Reşat Abubakirov, Vladimir Platonov siyahtu adamları dağı bar. Başkaca aytkanda atalgan sayt mamlekettik bol besip telbese dağı izildöylörü yuridikalık küçkü ee. Белгилей кетсек, Dissernet порталы Кыргызстандагы Жапаровдан тышкары Бишкектин экс-вице-мери Эркинбек Исаковдун, ИИМдин мурдагы орун басары Бактыбек Алымбеков жана Жогорку Кеңештин экс-депутаты Турдукан Жумабекованын илимий иштери да плагиат экенин белгилешкен. Жыйынтык: Dissernet порталы экономика жана финансы министри Акылбек Жапаровдун дипломдук ишинин плагиат экенин аныктап чыккандыгы чындык.